Комуз арамбы? Жадалбы? Комуз арам деп айта албайм. Неге дегенде комуз бул улуттук аспап. Улуттук аспаптын ичинде биздин мыкты залкар аталарыбыз Токтогул атабыз Сатылганов диндар болгон, Тоголок молдо аталарыбыз комуздун 3 кылы менен 3 кылы аркылуу канчалаган маани туюндурган чыгармаларды таштап кеткен бизге мурас кылып. Анын ар бирин укканда, кыргыз көчүн укканда өзүнчө бир маани туюндурат. Кыргыздардын канчалык көчтө кыйналгандыгынын маанисин. Ар бир күнүн өзүнүн эмеси бар. Ошон үчүн комузду четкенде, маселе бир жагы ушул. Комуз четкен учурда маңыздуу, маанилүү нерсе болсо, адамды ойлондуруп, жараткандын улуулугуна алып бара турган нерсе боло турган болсо, бул комуз дагы ошол аспапты ойноп, ошону угуп жокто эме кылуу, ол уруксат. Бирок комуздагы чыгарма сиздин делебеңизди козгоп, аял кишиге, сырттагы бир аял кишиге болгон сүйүү сезимиңизди күчөтө турганчалык деңгээлде бир эме кыла турган күбөлөрбү, чыгармалар боло турган болсо, бул шариятта тыйылат ушул нерселер.